Oynagon бактылуу кичинекей балалыктан көргүс келет, колдору артка кетип, башында шишик болуп, гематома болуп төрөлгөн. Анан кечки түнү уктабайт. Мойну чыгып кеткен, радовой трамба деп да айт. Өз алдынча жатпайт, колдо эле отурат. Өз алдынча олтура албайт, мүмкүнчүлүгү чектелген. 5.5 айынан баштап болсо, мойну токтобогондон, отурбагандан, тырышып, кыйналып, ыйлай баштагандан. Кайрымдуу бол долбоорубузга кайрадан Кубат аттуу мырза кайрылган. Азыркы тапта Кубат мырзанын кичинекей уулу оору менен алышып жаткан учуру, анын чоо жайын азыр биз силер менен чогуу билгиликте сурайбыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Дал ушул кайрылгонгузун себептери, оорунун диагнозу кандай, ошол боюнча кененирээк толук маалымат берсеңиз болот. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим, менин атым Дүйшакун Кубат, мен Нарын шаарынын тургуну болом. Мен балам аты Рамзан, учурда 2 жаш 1 ай болду. Баламдын оорусу мамлекеттик деңгээлде медициналар диагноз койгону боюнча ДЦП дискинский форма деп койгон. Балам ошо төрөлгөндөн больницадан башында шишик болуп, гематома болуп төрөлгөн. 15 күндөй больницада жатты. Андан чыккандан кийин ошол сары желтуха деп да коюп үйлөлүк дарыгерлер келип карап турушкан уулумду. Бир айдай карап желтухасы кетти. Эч жака деле кайрылбасаңар болот деген. Анан балам 5.5 айынан баштап ошол мойну токтобогондон, отурбагандан, тырышып, кыйналып, ыйлай баштагандан Бишкекке алып көргөзгөнбүз детский жалга. Больницага невропатологдорго көргөзүп, алар дагы ошол ДЦП деген диагноз дискинский форма деп коюшту уулума. Ал кезде 5.5 ай болчу уулум. Андан кийин ар бир 3 ай сайын ЛФК, массаж, ар кандай медициналык эмелерге кайрылып турдук. Врачтардын айтуусу менен айтылган дарыларды өз убактысы менен берип, колдон келгенибизде аракетти баарын жасадык. Кыргызстан ичинде болгон жайларга көрүндүк. Жеке менчик частный ошол клиникаларга алып барып көргөздүк. Дагы бир жерге барганыбызда балабыздын мойну чыгып кеткен, радовой трамба деп да айтып, ал менен да кайрылып, ал менен да убактыбыз өтүп балабызды көргөзүп жүрдүк. Ал жерден дагы мойну чыкпаган болуп кийин такталды. Балабыз ооруганда тырышып тамак ич албай, өз алдынча олтура албайт, мүмкүнчүлүгү чектелген. 2 жылдан бери ушул оору менен күрөшүп, балабызды көрүнбөгөн жерлер калган жок. Бардык жерлерге барып атабыз, больницаларга көрүнүп, ошон менен убактыбыз өтүп атат. Мисалы үчүн частный клиникага барып атабыз деппейсиңерби? Ал жакта эмне деген диагноз коюп атышат, кандай жардам беришти алар? Ал жактан деле ошол барганыбызда бардык анализдерди алып, кайра башынан карап чыкканда ошол башында суу бар дейт аз өлчөмдө. Аны бизде Кыргызстанда эч кандай операция жолу менен да болбойт деди. Чет жактарга, мисалы Москвага дагы, Турцияга дагы барганга, дарыланганга болбойт деди да. Эми операция жолу менен аларда деле ала албайт деди. Анан биз ошо Турциядан дагы частный врачтар келип биз көргөзгөнүбүздө ал жака да жетишпей алдык. Биз нарынан келип очередтерди абдан көп экен. Анан ошол жакта бир кыргыз байке менен сүйлөшүп анализдеринен бери жибергенбиз Турциягачы, бирок жооп келген жок. Москвадан деле ошо эми мындай балдардын эне атасы менен сүйлөшүп биз Москвага да барсак, лечение алсак болот деди, бирок алар деле эч кандай бир гарантия берген жок. Гарантия бар Аллах Тааладан, оорун берген шыпанын
Та берет, бирок ошондой бир мүмкүнчүлүктөрдү бизге айтып эме берген жок санстардычы. Анан ошо менен өз алдыбызча эле ошо больницага барганыбыздан дагы ал жакта мындай балдар көп, иштер ооруп калат, грипп болуп калат, иммунитеттери да түшүп, кандар аз болуп, анан азыркы учурда деле ошол больницага барганыбызда кандын дарыларын берет, иммунитет түшпөгөндүкүн берет, ЛФК, массаж. Бардык көрүнгөнсү эле ошол тууралуу. А толук ошондой болгон, анализ жок экен деп ойлойм. Жалдан тактап бергенде врачтардын көргөзмөсү менен неврапатологдордуку менен ДЦП, дискинский форма деп ушул белгилеринен улам ошондой эмелерди беришкен, анализ жыйынтыктардычы. А ошон менен калдык ушинтип. Эми кайсы жакка алып барайын деп атасың, так зборго атасыңар мисалы? Азыр биздин збор чогултканыбыздын себеби тааныш байкебиз аркылуу себепчи болуп, ошо Индия өлкөсүнө дагы ушундай анализдерин, диагноздорун жиберип, ал жактан бизге 89% мүмкүнчүлүк бар дарылаганга деп, баланын белгилерин, видеолорун көрүп, врачтар бизге ошол мүмкүнчүлүктү айтты 89% деп. Ошонун эсебинен кыска аралыкка болгонго байланыштуу кайрымдуу кыргыз жарандарыбыздан, мусулман туугандардан ошо эмени жардам сурап атабыз, кайрылуу кылып $15,000 өлчөмүндө деп ошол збор баштаганбыз. Азыркы учурда бизде 400,000 сомдой акчабыз топтолуп калды. Жакын карандашында Индияга барабыз деп турабыз. Канча убакыт биз жаңы жылдын астында ошондо 30-унда сүйлөштүк, андан кийин ошол иш күндөрү болбой жаңы баштадык зборубуздан январдын аягына чейин деп бизге эмелерди берди. Индиядан бизге справкаларын берген, такталган маалыматтар ушунча өлчөмдө $9,000 суммасында деп бизге эме берди. Документтер бардык бар такталган. Эжемдеке баланыкын башка салбаса негизи эле чынан ушу Рамзан көбүнчө эмнеден кыйналат, тамак ичкени кандай, ушул боюнча айтып берсеңиз. Тамак жакшы иче албайт, ушу какайт, кусат, көбүнчө кусат да. Анан кечки түнү уктабайт, 2-3 саат эле уктайт көбүнчө. Анан көп эле көтөрүп жүрөм, өзүм тамак берем, көбүнчөсү эле менен колдо түшпөйт да. Анын атасы да иштебейт экөөбүз. Мен каша жасасам атасы кармап турат. Кир жууйм, нан кийинкенде атасы кармап турат. Колу түшпөйт да. Түз жата албайт деп. Эми түз жатпайт, жаткырып коюп жумуш кылабы десек да, ага болбойт, ыйлайт да. Өз алдынча жатпайт, колдо эле отурат ушинтип эле. Ал түз жата албаган эмнеси экен? Сөөктөрүнөн дагы бир аз ортопедтерге дагы көргөзгөнбүз негизи. Сөөгү таза деп айтканбыз, сөөгүнүн түзүлүшү, калыбы бардыгы таза деп. Жамбаш сөөгүн да тартып көрдүк. Бул кичирээк ошол 5,5 ай кезинде биз мындай жаздыкка жүлөп койгондо колдору кыймылдачу эмес, бирок бир аз отурганга эмеси бар болчу да. Аракети, мүмкүнчүлүктөрү бар болчу. Кийин ошол массаж, ЛФК деп жүрүп балабыз арыктап, иммунитет түшүп, аябай слабыйлап кетти. Улам багы көрсөтүп атыпбы, дарылардан жалаң антибиотиктер ооруйт, кандар аз, балам чочуркайт, ыйлайт. 1,5 жаштарынан өтүп аябай көп өлчөмдө тырыша баштады, колдору артка кетип, тиштерин кычыратып аябай кыйналат. Кечкисин саат 11:00-1:00 чейин баштап уктайт, түнкүсүн экөөбүз алмак салмак көтөрүп ошо кайра күндүз чарчап уктап эме калат. Өз алдынча да жатпайт, ушу мамасы колуна мындай кылып арта салып көп. Башка кишилерге да барбайт менден башка. Анан ошолдон бери эле биз иштебей алмак салмак көрүнүп, бир туугандарыбыз жардам берип турат. Ошолор жардам берген акчасын алып эле улам эл журттан угуп, бул жерде жакшы жылыштар бар мындай балдарда дегенге барабыз. Көп жерлерге бардык, көл, нарын, айылдардын ичинде
тауыптар, бул бала жакшы болуп кетет себебинен белгилери менен кыргызчылык деп айттык. Окуттук балдарыбыз көп кирге. Чочуркап, ыйлагандан дагы Кутайлы айтты шо. Алдан дагы болдук, бул биринчи улуубуз, бул оору эмнеден улам чыккан, кандай себептерден балабыз мындай болуп калды деп кенчем экөөбүз дагы аракет кылып ошо генден эмеспи, тукумдан эмеспи, биздин ата тегибизде мындайлар болгон эмеспи деп дагы сураштырып, өзүбүздү деле текшертип көрдүк. Бала бул генден эмес. Боркер эли мен жардам сурайт элек. Биз жакын арада аз эле убакыт калды Индия өлкөсүнө кетишибиз керек болуп атат. Баарыңыздардан жардам сурайм. Кайдыгер карабаган элибизден. Мен да ошо баламды басып кетет. Отуруп өз алдынча тамак жейт деп үмүтүм чоң. Баарыңыздардан жардам сурайбыз. Аллахым ыраазычылыгы үчүн. Успа мен баган. Кайрымдуу фонддорго биз биринчи жолу мындай болуп аткандыктан жеке деле бир эме мүмкүнчүлүктөрүбүз болгон жок, адрестерин билдирткенбиз, көп жерлерге интернет аркылуу, соцтук тармактар аркылуу жазганыбызда көп жерден жооп ала алган жокпуз. Убактыбыз тардыгына байланыштуу жеке туугандарыбыз, досторубуз, тааныштарыбыз кайрымдуу кыргыз элим жардам берип атат. Аздан болсо бизге жардам берген болсо баарыңыздарга Аллах таалам ден соолук берсин. Мындай оору менен эч бир кичинекей наристе оорубасын. Эч кандай деле фонддорго мүмкүнчүлүк болгон жок. Жакында дагы бизде убакыт бар, кайрылабыз, аракет кылабыз. Баламдын ушундай Индия өлкөсүнөн мүмкүнчүлүк болгонунан аракет кылып атабыз шашылыш түрдө. Балабыздын отуруп ойногон бактылуу кичинекей балалыктарын көргүбүз келет. Отуруп жөргөлө өз тамак ичкендерин биринчи уулубуз болчу. Аллах таала оорун берген сыпасын да берет. Ошо Индия өлкөсүнө аракетибиз жумшап толук кандуу аракетибизди кылып атабыз.